Кызганыч оорубу? Эмне үчүн кызганабыз? Эмне үчүн кээ бирөө бизде кызганбагандай сезилет? Келиңиз анда бул жөнүндө сөз кылалы. Достор, кандайсыздар? Барыңыздарды 10 мүнөттүк подкастка чакырам. Жана бүгүн сиздер менен чогуу маанилүү жана керектүү дагы бир сонун теманын тегерегинде сөз кылабыз. Ошондуктан алыстабаңыздар. Тактап айтканда бүгүнкү тема кызгануу. Анын кандай пайдасы бар жана кандай зыяны бар? Мына ошол жөнүндө сөз кылабыз. Башында эле айткым келип атат, сурагым келип атат. Сиз кызганчааксызбы? Жолдошуңуз, өмүрлүк түгөйүңүз кызганчаакпы? Же жигитиңиз, сүйлөшкөн кызыңыз? Ылдый жакка жазып коюңуз. Анан кызганчаак адамдын жанында өзүңүздү кандай сезесиз? Мен ойлоп коем, ошол кызганчаак болгондочу, жаныңдагы адам кызганчаак болсо, биринчи ой, мына мени кызганып атат деп бир аз кубанат болушуң керек. Анан бир учурда ал кадимкидей оору сыяктуу боло баштайт болуш керек, мындай сен үчүн жагымсыз болупчу. Ошондуктан мына ошол кызганыч жөнүндө жеке пикириңизди калтырыңыз. Кызгануу сезими, негизи кызгануунун психологиясы жөнүндө сөз кылсак, бул байыртан бери эле жоголбой келаткан эмоционалдык абал бул. Андыктан буга байланыштуу адамдын өсүп өнүгүүсүндөгү психологиялык механизм үчүн муктаждык жараткан сезим деген түшүнүк белгиленип келген. Анткени кызгануу сезими менен адамдар өз алара мамилесин жоготпой улап кете турган мүмкүнчүлүккө ээ болушат. Азыркы өнүккөн заманда никедеги түгөйлөр баягы башка адамдар менен болгон баарлашуу мамилесин жашырышпайт, тилекке каршы. Бул кандай болушу мүмкүн эми? Тилекке каршы дебейинчи, жумушуна же ишмердүүлүгүнө байланыштуу биз ар тараптуу адамдар менен байланыш түзүүгө мүмкүнчүлүк бар да. Илгери байыркы замандарда андай болгон эмес дешет. Мисалы, аялы бир гана үйдө бала менен, бирок жолдошу болсо аңчылык менен аракеттенет, айтор ушундай. Бирок баары бир түгөйлөрдүн өз ара кызгануулары эч качан чегине жеткен эмес жана эч качан токтоп калбашы дагы бышык. Кызгануу бул абдан татаал сезимдердин бири, анткени ага себептер бар. Мисалы, сезимин ээлеп алуу, жоготуп алуу коркунучу, ызалануу, басынуу, ишенбөөчүлүк сезимдеринен улам кызгануу жаралат. Ар дайым ашкере кызгануу бул чоң көйгөйдүн белгиси. Өзү үчүн да, түгөй үчүн да бирдей коркунучтуу. Буга байланыштуу окумуштуулар кызганчаактын бир нече түрүнө токтолушкан. Албетте мунун баары, биздин сезимдин баарын ушул жерде биздин эмоционалдык абалыбызды камтып коет деп айта албайм, бирок бир аз болсо дагы карап өтөлүк, достор. Анда биринчи кызганычкадын себебине токтолсок, бул жеке кызганыч. Анын дебиси мындай да: баардык нерсесине гана тиешелүү болуш керек деген. Чувство собственности деп коет го, меникисиң дегенчи. Мындай кызгануу түгөйүнүн сезими мокоп, муздап калганын байкаганда, башканы жактырып калганын сезгенде пайда болот. Анын мындай учурда бир эле максаты болот: кандай жол менен болсо дагы кайра өзүнө багынтыш керек. Ал эч качан түгөйүнүн каалоосу жана пикири менен эсептешпейт. Мына сага. Экинчиси бул кемсинүүдөн кийинки кызганыч. Өзүнө көп ишенбеген, басынган, коркунучту ашкере катуу кабыл алгандар мындай кызганууга дуушар болушат. Маселен, үйлөнгөндөн кийин кантип идеалдуу жубай же жолдош болуш үчүн жасаган аракетинен майнап чыкпай калса, аларда коркуу пайда болот. Андыктан өздөрүн бир нерседен кем калгандай сезип, өзүн өзү кемсинтип карайт. Мындан улам кызгануу пайда болот. Үчүнчүсү бул шекчил кызганыч. Мындай кызгануу башка досторунун түгөйлөрүнө жасаган мамилесин көргөндөн кийин өзүнүн түгөйүнүн шек санап кызгана баштайт. Айымдар менен мырзалардын кызгануусу бири-биринен айырмаланат. Маселен, мырзалар жубайларын баардык нерсе үчүн жана баардыгынан кызгана бериши мүмкүн. Жүрө жолдошу, көчөдөгү жубайын карап койгон башка бир жигит жада калса туугандарынан деле кызганышы мүмкүн. Ал эми айымдар болсо өзүнүн көзүнчө башка айым менен кызыктуу баарлашууну көргөндө ошондо кызгануу сезими ойгонот. Бирок айымдар мырзаларга караганда сабырдуу, кызыгы. Андыктан кээде жылдар бою ал сезимин айтпай өзүндө сактап жүрө берет. Мырзалар болсо дароо эле айтат: эмне сени карап атат депчи. Бул да эми мырзанын мүнөзүнө жараша го. Буга байланыштуу айымдар көбүрөөк кызганат деген түшүнүк чындыкка бир аз жакындабай калат экен. Муну чыныгы жашоо турмушта деле көрсө болот. Маселен, өзүн башкага алмаштырган жолдошун айымдар кечирет, мырзаларда кечирим жок дейт. Бирок эми албетте
мен муну кызганыч менен байланыштырбайт элем. Бул адамдын өзүн баалагандагы эме. Ашкере кызгануунун терс жактары бар экенин унутпашыбыз керек. Бул чеги жок кызгануулардын натыйжасында үйдө чыр-чатак көп болот, аягы ажырашуу менен толук бүтүшү мүмкүн. Мындан экинчи түгөйү тажап кетет, башкача айтканда. Дагы терс жагы, шектүү кызгануунун натыйжасында түгөйүн чындап эле туура эмес иш жасоого түртүп берип коюшу мүмкүн. Мисалы өчөшүп, сен баары ишенбейсиң деп туруп. Үчүнчүдөн, ашкере кызгануудан улам мээнин иштеши бузулуп, анын айынан ар кандай ооруларга кабылуу коркунучу дагы жок эмес. Мисалы депрессия, стресс илдеттерине дагы чалдыгып калса болот. Балдардын психикасына дагы доо кетет. Бул дагы эң чоң коркунуч. Ата-энесинин чыр-чатагына күн сайын күбө болуп, күн сайын балдар ата-энесинин урушун көргөн балада аң сезимде терс таасирлер тие баштайт. Бул дагы, муну дагы эске алыш керек. Анан кызганыч адамды тажатып жиберет. Кызганыч бул адамга эркиндик бербейт. Бул жагы дагы бар. Мисалы, ушул жубайлар жөнүндө сөз болгондо, сен мендиксиң деген бир түшүнүк бар эмеспи? Ооба. Жаратуучунун алдында аял менен эркек ата-энесин таштайт, экөө бирдене болот. Бирок бул сен меникисиң эми, сен эми мисалы акуу эмессиң, сен меникисиң. Болду, сен өзүң жөнүндө унут дегенге жатпайт. Бул эки адамдын өзүнүн жеке территориясы бар, өзүнүн жеке аймагы бар, жеке кызыкчылыктары, жеке достору, жеке түшүнүктөрү, максаттары, жеке кыялдары бар. Бирок экөө чогуу түтөн булатып жатат. Демек, экөөнүн денеси бири-бирине тиешелүү. Мына ушул түшүнүктү билдирет. Бул демек, кызганычтын дагы бир жагы сен аны менен сүйлөшпөшүң керек дейт да. Эмнеге дегенде, анткени сен меникисиң, болду, сени башка эч ким менен сүйлөшпөшүң керек деп кызганып, үйдө камап, үйгө отургузуп коюп, бала менен алек кылып, анан аял аягында өзүн жоготуп койгон учурлар дагы жок эмес. Анан адам аял өзүн жоготуп койгондон кийин эркек башка самореализация болгон кыздарды карап, анан суктанып, сен мындай эмессиң деп аны оготер чөктүрөт. Ошондуктан кызгануу дагы чеги менен болушу керек. Кызгануунун пайдасы эмне десең, бул эми албетте түгөйлөрдө чыр-чатак эмес, жакындашууга алып келгенде гана тиет. Буну дагы адам өзү башкарып кетпесе, болбосо кыйынчылыгы көп эле. Туура кызгануудан урушуулар эмес, сезимдер ойгонот, мамиле чыңдалышы мүмкүн. Бирок кантип туура кызганам деген ой бар анда. Кызганыч бул адамдын самооценкасы деп коебуз го. Өзүнө болгон баасынын төмөндүгүнөн болбош керек. Өзүнө ишенбестиктен болбошу керек. Анан сен меникисиң деген менчиктик сезим болбош керек. Кызганасың, сен анын башка бирөөнү көңүл буруусун каалабайсың. Демек, аракет кыл. Мына ошондуктан достор, кызгануу кайсы гана жерде болсо, анда мен эмнеге кызганып атам? Ошол жөнүндө ойлонолу. Ар бир сезимдин финализми бар да. Биз муну аныктап алышыбыз керек. Мен эмнеге кызганып атам? Мен эмне үчүн кызганып атам? Эмнеге менде бул кызганыч бар деп өзүбүздү изилдесек, биз туура финализмге келебиз. Ошондо финализм туурабы же туура эмеспи? Өзүбүзгө аныктап алган соң, ал сезимден кутулам же бул сезимди башка жака бурам деп чечим кабыл алабыз. Негизи эле кайсы сезим таарынып атсак да, коркутуп атсак дагы, ыйлап атсак дагы, эмне үчүн деп өзүбүз аныктай жүрсөк, ар бир сезимибизде бизге баягы адам катары эркиндикке ээ болгонго жардам берет. Ошондуктан достор, мен да ушул нерсени каалайм. Эгерде кызганчаактык болуп турса, анда биз өзүбүздү анализдейли, эмнеге кызганып жатам деп. Анан бул нерсени жакшы жакка бурганга аракет кылалы. Мен болсо сиздерди Алкитап Чекит медиа сайтына дагы да болсо катталууга чакырам. Биз менен чогуу болуңуздар. Биз менен чогуу керектүү маалыматтарга ээ болуңуздар. Ал үчүн ушул угуп жаткан YouTube каналыңызга катталып койгонду унутпаңыз. Жакындарыңызга, досторуңузга, туугандарыңызга сунуштаганды унутпаңыз. Биз кубанычта гана болобуз. Анан ылдый жакка да комментарий жазып коюңуз. Сиз кызганчаксызбы? Эгерде мен ашыра кызганчакмын, иштешким келет, бул нерседен арылгым келет, жардам керек деген угармандарыбыз бар боло турган болсо, биз сиздерди +1 301 760 60 70 WhatsApp номуруна чакырабыз. Ал жакка жазсаңыздар болот. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, бар болуңуздар. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.